Сайкалдын мурунку жолдошу Эрнест Айдаралиев экинчи жолу төшөгүн жаңыртты. Модель, актер Эрнест Айдаралиев улуу Рамазан айында сүйүктүүсү менен баш кошту. Эми ал кыз Сайкал менен тараган айың кептерге биротоло чекит койду. Бул тууралуу Кадам Медиа билдирди. Эгиз козудай бири бирине бал келген түгөйлөрдүн үйлөнүү үлпөт тою эч кандай шаан шөкөт менен коштолгон жок. Кыргыздын каада салты менен турмуш курушуп, жүздөрүнөн бактылуу сезимдери көрүүгө болот. Анан дагы эки түгөйлөр ыйман жолунда жүрүшкөндүктөн, ырчы чоорчулар дагы чакырылган эмес. Буга чейин Эрнест Айдаралиевдин мурунку жубайы кыз Сайкал Кабылова Эрнест тууралуу күйөрмандары ар кандай сөздөр менен тынчын алып жатканын соц тармактагы баракчасынан билдирген эле. «Менин атымдан аккаунт ачып алып, үйлөнүп алды деп ыйлап жазып жатышат. Үйлөнмөктөн нары ашып кетсин, мага баары бир. Элдер мени ушул аккаунттардан кирет деп ойлогон жатышат экен. Жеке билдирүү толуп кетиптир. Ичиң күйүп атып жатасыңбы аккаунттарды деп. Иштен кол бошобой, 2 күн кызымды көрбөй, 2 сутка уктабай иштеп жүрөм. Мен үйлөнгөнүн жакында уктум. Бактылуу болсун. Адам катары кызым экөөбүз атасына бакыт каалайбыз. Биз такыр сүйлөшпөйбүз, бир жыл болду, бири бирибизди тааныбай деле калдык десем болот», – деп кыз Сайкал Кабылова билдирди. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg. Асель Кадырбекова: «Биз идеалдуу үй бүлө эмеспиз, биз сыноодон өттүк». Эстрада ырчысы Нурлан Насиптин аялы Асель Кадырбекова алар кайрадан жарашып, учурда жашап жатканын билдирди. Эске салсак, буга чейин социалдык тармактарда эки ырчы ажырашып кетиптир деген имиштер тараган болчу. «Идеалдуу үй бүлө жок, бардыгы кыйынчылыктарды баштан өткөрүшөт. Эң башкысы ошол сыноодон татыктуу өтүү. Биз дагы четте калган жокпуз. Биз идеалдуу үй бүлөбүз деп иллюзия түзгүм келбейт. Биз өтө түйшүгү бар катардагы эле үй бүлөбүз. Себеби ар бирибиздин сезимдерибиз, эмоциябыз бар. Бизди оор күндөр колдоп турган ата энебизге, досторго жана күнү түнү Инстаграмда карап отурган күйөрмандарга рахмат. Ал эми биздин оор күндөрүбүздү пайдаланып, өзүнө катталуучу жана лайк топтогондорду Кудайга койдум. Биз сыноодон өттүк, эми баары жакшы болот деп ойлойм», – деп жазды Кадырбекова. Ал ошондой эле Нурлан Насип менен 9 жылдан бери бирге экенин айтып, анын 7 жылын кыз жигит болуп жүрүшсө, 2 жылын чогуу түтүн булатуу менен өткөрүшкөн. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg. Белгилүү ырчы Сайкал Садыбакасова: «Жигитим апамдай күчтүү болушу керек». Сайкалдын үнү, ар бир чыгарманы жан дилинен берилип аткарганы күйөрмандарын кайдыгер калтырбайт. Анын репертуарындагы жаңылыктардан улам мээнеткеч адамдардын катарына кошсок болот. Ырчы айым чыгармачылыгында жана жеке жашоосундагы жаңылыктары менен бөлүштү. Сайкал: «Жазга азыртадан кам көрүп жаткан окшойсуң». Күлүп. Мүчө келбетиме карата суроо берип жатасыз го. Былтыр катуу ооруп, гормондук дарыларды ичүүгө туура келди. Акырында 86 килограммга толуп кеткем. Өз алдымча диета кармап, ар кандай дарыларды ичип арыктанга аракет кылдым. Бирок андан да жүрөгүм ооруп, тахикардия болдум. Ушундан улам өз алдыңарча арыктаганга аракет кылбагыла деген кеңеш берет элем. Акырында белгилүү компания арыктоо тууралуу программасын тандадым. 15 килограммга арыктагандан тышкары энергиям да көбөйүп, сергек ойгонуп калдым. Дагы деле салмак таштоонун аракетиндемин. Көп эле ырчылар ар кандай фирманын дарыларын менен арыктайт. Дээрлик баары аны жакшырып келишет. Сен эмне себептен ачык айтып, Инстаграм баракчаңа бөлүштүң? Негизи элдин алдында жүрөгүндөн кийин көрөрмандарың арык бойдон көрсө экен дейсиң да. Анын артына кандай түйшүк жатканын майдалап ачыкка алып чыккым деле келбейт. Мен башында ал компанияга арыктоо максатында баргам. Кийин ден соолугумду жакшы жылыштар болгондуктан, элге пайдалуу маалыматты бөлүшкүм келди. Арыктагысы келгендер үчүн башында мен кетирген катаны кайталабасын деп ачыкка алып чыктым. Кайра толуп кетпөө үчүн күчтүү эркке керек эмеспи? Бул жагынан кандайсың? Мен таттууга жакынмын. Ал жагынан чыдабай кетем. Кээде торт жеп коюп жатам. Аны да түштө жеп, кечке чейин сиңирип калдым. Жашоо деле эрким күчтүү, сөзүмө турган адаммын. Кылам деген нерсени кылам. Бирок ошол эле учурда эч кимге зыян келтирбей кылам. Өткөндө түз эфирде апаңа байланышка чыгып, «Сизди жакшы көрөм» десең, чочуду го. Негизи канча убакыттан бери сезимиңди айтып турасың? Жакшы адамыбызга күндө эле жакшы көрөм деп айта бербейт экенбиз. Эфирден кийин ушул сөздү апама күндө айтып турсам, эмне болуп атасың деп ойлонуп калдым. Ошол күнү телефондон 100 жолу сүйлөшкөнүбүз да, чыгармачылыкка байланыштуу форма тиктирип, ыр жаздырып, аны апама жөнөтүп, байланышта болчубуз. Негизи апам мени катуу кармайт, клипти тез бүтүр деп бир аз урушуп койгон эле. Эфирде экенимди билбейт болчу. Анан эле жакшы көрөм деп баштасам, оюна ар кайсы нерсе кетти окшойт. Дагы бир даалай сөздөр менен урушуп жибербесе экен деп жаттым эле, ырас, унчуккан жок. Негизи мен бир нерсени туура эмес кылсам, апама ачык эле айтам, эч нерсе жашырбайм. Жашып, ичиңден бышып жүргөндөн көрө ачык айтып, апамды урушуп укканың артык. Апам мен үчүн басып жүргөн энциклопедия. Кайсы учур болбосун кеңеш, туура чечим ала алам. Кээде укпай, өз билгенимдей жасайм, бирок аягында апам айткандай кылсам болмок экен деп калам. Капа кылган учур болобу? Кээде капа кылган учурум болот. Урушуп койсо, бекинип, жаман көзүм менен карап же көк беттенбейм. Тил уксам, ыйлап жиберем. Кайра өзү катуу кетип калганын сезип, сүйлөп калат. Менден кетсе, кечирим сурап, өөп койсо, жарк этип эле жазылып калат. Урушубуз 5 мүнөткө созулат. Иниңдин да чыгармачылыкка жөндөмү барбы? Азыр иним экөөбүз чогуу турабыз. Эркин төрт беш тилде сүйлөйт. Ырчылыкка жөндөмү бар, бирок анын ырчы болушун колдобойм деле. Апам тескерисинче, сенден жакшы ырдап кетиши мүмкүн деп колдоп жатат. Өткөндө бир үйдүн тиреги болосуң, сенден башка ырчылар деле жетишет, башка олуттуу кесипти аркала деп кеңеш берсем, көндү. Билимимди дагы бекемдейин деди. Иним экөөбүз жакшы сырдашпыз. Менин жашоомдогу эң жакын адамым, ошого жараша күйүмдүү бала болуп чыкты. Байланышканыбызда студиядамын дедиң. Жаңы чыгармаңдын үстүндө иштеп жатасыңбы? Буга чейин «Эркелей берем» деген жаңы чыгармамдын үстүндө баракчама киргизип койгом. Элден жакшы пикир уктум. Чыгарманы толугу менен 14-февралда өзүмдүн каналымда бет ачарын кылам. Мен ар бир чыгармамды берилип, угарман жүрөгүнө жеткирип ырдагым келет. Андыктан бир чыгарманын үстүндө көп изденем. Кыз Бурактын жаңы курамы кандай иштеп жатат? Биз топто ырдаганда үч чыгарма жаздырдык. Азыркы кыздар таланттуу, такшалып калышты. Кээ бирлер топ мурдагыдай чыкпай калды деп жатышат. Бирок ар бир доордун өзүнүн учуру болот экен. Учурда Азиза, Айдана, Дина, Назик, Айдина аттуу 16 жаштан, 20 жаштан жогору кыздар топтун курамын түзөт. Буюрса, чыгармачылыкка тилек туруп кириштик. Келечекте ушул кыздардан жылдыздар чыгарына көзүм жетет. Ар бир идеяга бай, изденүүгө дилгир экенине күбө болуп жатам. Топтун ишине да көп күч жумшайсың. Ушундан көп көрө бир беткей болуп, жеке чыгармачылыкка убакыт бөлсөм болмок деп ойлойсуңбу? Мага топтун жумушу оорчулук деле жаратпайт. Себеби апам баарын жетектейт. Мен аткаруучу директормун. Менин мойнумда алардын ыры, формасы, эфирге алып чыгуу, клиптерди жайылтуу жана башка жумуштар кирет. 10 жылдан бери топтун иши менен жүрүп, такшалып деле калдым. Эки жакка бөлүнүп иштегенге көндүм. Азыр мен топ менен ырдабай, беш кыз өздөрү ырдашат. Мурда чогуу ырдаганда бир аз оорчулук жаралчу. Жакын адамым бир бар дедиң эле. Ооба, өткөндө ошентип айткам. Аны жашыргандай эмне, бирок бул адам да аны ачык чыгаргым келбейт. Жашоодо жакшы сабак алдым. Мындан ары жеке жашоомду сыр бойдон калтыргым келет. Экөөбүздүн жакшы пландарыбыз бар, бирок ишке ашкан күндө деле элге ачык айтпайм. Мен жигитимдин сезимталдыгын, көз карашынан көп нерсени түшүнүп турганын баалайм. Менин болочоктогу жолдошум апамдай күчтүү болушу керек. Бир сүйлөп чечкиндүү жүрөгүн жактырам. Максат менен элдешти деп чыгышты, канчалык чындыгы бар? Максат байке менен мамилем сый. Мен үчүн дайыма жакшы адам бойдон калат. Өткөндө бир тойдо кезигип калып, учурашып жатсак, жанымдагылар видеого тартып алыптыр. Ал видео элге жайылып, экөө кайра элдешти деп жазылып чыгышты. Чынында андай болгон жок. Өткөндө Инстаграм баракчасына сени жамандап жазган катталуучуңду ачыктап алып чыктың. Мындай жагымсыздык көп болобу? Ушундай адамдар болот экен. Алар 24 саат бою бошпу же оорулуубу, билбейм. Сезимсиң деп жеке кадырыма шек келтирген үчүн ал адамдын сүрөтүн чыгарып, жообун бердим. Эгер мага чыгармачылыгымда байланыштуу бул ырыңды башка кылсаң болмок, изденбей жатасың, ырдап жатканда бул кыймыл жарашпайт экен десе, анда мен ал пикирди эске алып оңдойм. Бирок келбетиме, жеке жашоомо жаман сөз айткандарга чыдай албай кетем. Маалымат булагы: Леди Чекит kg.